Көпчүлүгү биздин жашообузда кыйын абалга туш келип, айла таппай калган учурлар болот. Мындай учурда чочулаткан сезимден арылыш үчүн баарына даяр болосуң. Досум жардам берем деген. Мен аны досум деп жүргөм. Менин да ушундай үйүм болмок. Балдарым балдар бөлмөсүндө ойноп жүрүшмөк. Жубайым мага тамак жасап турмак. Булар менин үй бүлөм болмок. Бирок мен жок дей алган жокмун. Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети өлкөдө синтетикалык баңгизаттарды колдонуу учурлары көбөйүп жаткандыгы тууралуу эскертет. Химиялык препараттар борбордук нерв системасынын клеткаларын өтө тез жабыркатып, оор кесепеттерге алып келе тургандыгын эсиңизден чыгарбаңыз. Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети ата-энелерди өз балдарын дайыма көзөмөлдөп, ошондой эле аларга баңгизаттар менен белгисиз химиялык препараттардын зыяны жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турууга чакырат.